Саламатсыздарбы, кымбаттуу катталуучулар, каналдын көрөрмандары! Мен бүгүн, 5-июнь, Кара Суу шаарында тогузунчу жоолуктар катарындамын. Жоолуктардын бааларын көрсөтөбүз, сапатын. Айта бериңиз, эже. Мобул 250 сомдон атлас турецкий жоолуктар, андан кийинкиси 150, андан кийинкиси 200. Мына жоолуктар 100дөн, мыналар 120дан, мынау абоналар турецкий бир байлам 150дөн, хблар 90 сом, 85 сом. Мына турецкий жоолуктар 250 сом, лен жоолуктар 120дан 130га чейин, мына 130 сом, помбаркуттар 300 сом, шарфтар 110 сом, 180 сом, 200 сом, 150 сом. Чечилүү жоолук 12 чаран, чоңу 150 сом, кичинеси 80 сом. Хб жоолуктар булар баардыгы ошол. Анан гидро жоолуктар 100 сомдон. Анан готовыйлар мыналар бар. Готов. Хиджабтыкыбы? Хиджабтыкы 350 сом. Булар 180 сом, 120 сом, мына 220 сом, 200 сом, 150 сом, ар кыл. Мына ак жоолуктарчы? Ак жоолуктар 150 сом, 120 сомдон келип, мынау 60 сомдон. Арзан баягы той жоолуктар бар, 50 сомдон расцветкалары. Мына хиджабтарчы? Хиджаб мына мыносу 160 сом, мынау 200 сом, 220 сом, 200дөн, мына 450 сом Турцияныкы. А булар 180 сомдон готовый жоолуктар. Готовый. Булар да 180ден. Ошо мына бонилер 50 сомдон, ташы бары, ташы жогу 40 сом. Ушул штапель хб жоолуктар 90 сом, 85 сом. Ушул катардан заказ алып, мен жөнөтөм. Менин WhatsApp номерим 553 30 36 71. Группам бар, жазыңыздар. Жоолук ала турган болсоңуздар, Кыргызстандын баардык региондоруна жөнөтөм. Мына жоолуктарды тартпай калыпмын. 12 чара? 160. 160 сом 12 чаралык жоолуктар. Турциябы? Турция, Кытай. Мыналарды тарттыкпы? 450дөн. 450бү? Теңге менен, сум менен ала тургандарга кандай болот мисалы? Чагып. Чагып көрүш керек, э? Мынабулар 85 сомдон баягы. Илгерки жоолукпу? Хб арзан го, 85 сом. Оптом кошулган. Бонилер 50 оптомго. Мына шарфтар бар. Турцияныкы? Ооба, турцияныкы. Канча булар? 150, бул 180. 150, 180ден. Узундары барбы аркасы? Ушу аркасы узун, эң узун. Заказ бериңиздер, каналга катталыңыздар.